Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Амир кызы Тамара, KG Недвижимость агенттигинин мүчөсүмүн. Бизге Алмаз ака негизи август айында кайрылган. Август айында кайрылып, бир аз акча одобрение алып калганына байланыштуу укасын кошуп, анан кийин все равно чогуу жашайбыз ука менен деп, экөө биргелешип төрт комната үй алып отурат. Үйдүн местоположениясын айта кете турган болсом, жанында мектеп, садик, метрого 10 мүнөттүк жол пешком. Анда эмесе үйдү көрүүгө кеттик. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Баарыңыздардын кирип келген Рамазан айыңыздар менен куттуктайбыз. KG Недвижимость компаниясы дагы бир бактылуу кардарыбыздын бүгүн ачкычын тапшырганы турабыз. Андыктан видеонун аягына чейин толук көрүп, комментарий, лайк басканды унутпаңыздар. Кеттик анда. Бисмилла рахмани рахим деп туруп ачабыз. But I can't do it if you don't. But you're not angry anymore, just a little bit let Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биздин 7-мартта сделкабыз болгон эле, Алмаз акенин сделкасы. Бүгүн мына Кудай буйруп, насип кылып, туура 8 күндөн кийин бүгүн мына ачкычын алып отурабыз. Алмаз акени куттуктайбыз. Алмаз аке төрт бөлмөлүү үйдүн ээси болуп отурат. Каерден алды десеңиздер, метро Проспект Ветеранов, Кировский районунан алды. Бүгүн азыр мына ачкычын тапшырып, акт прием передачага кол койду, мына ключтү бергени турабыз. Алмаз акени куттуктайбыз. Алмаз аке дагы биз жөнүндө өз оюн айта кетсе. Алмаз аке, мына ключ, үч комплект экен, куттуктайм сизди. Рахмат. Өзүңүз дагы ойлоруңуз менен бөлүшүп кетсеңиз. Биз жөнүндө өткөндө сделкада ачылып сүйлөй албадыңыз эле, эми болгонун айтып берсеңиз, кандай болду процесстер, шашылыш болуп Энди келе бердик. Кандай десем, биринчиден, силерге рахмат, силердин компанияңарга рахмат, Самара Нарматовага рахмат. Ушундай этип кыргыздарды жардам берип, үй алып берип, эметип атасыңар. Силерге рахмат, Алла ыраазы болсун, иштериңерге ийгилик. Мен дагы ушу ниет кылып, көптөн бери эметип жүрдүм эле, мына бүгүн Кудай буйруп, ключту алып отурабыз. Ушул компанияга келип, кайрылып, үй алсаңыздар болот, урматтуу мекендештер. Башка бирөөлөргө дагы төлөп жүрөсүздөр, өзүңүздүн квартираңызга төлөп, ошондой болуп үйлүү болуп каласыздар дегендей. Ошо Недвижимость компаниясына кайрылыңыздар, үй алыңыздар деп бүтүн мекендештерге айтат элем. Ошол силерге рахмат, иштериңерге ийгилик. Алмаз аке, кандай мындай азыр үйүңүздүн, өзүмдүн үйүм болдум деп мындай ичиңизде неме болуп атабы, сүйүнүч болуп атабы? Кудай кааласа, сүйүнүч болуп атат. Өзүңүн үйүң өзүңүн үйүң да баары бир. Мүңкүр болсо да өзүңүн. Мүңкүр да болсо, өзүмдүн үйүм болсун дегендей. Рахмат силерге. Ошо, туугандар, видеону көрүп, кардарыбызды куттуктап, жакшы комментарийлерди калтырсаңыздар болот, лайктардан басып. Кудай кааласа, дагы көптөгөн мекендештерди үйлүү кылып, үйлүү кыла беребиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, келиңиздер, биз менен иштешиңиздер, сиздер дагы өз үйүңүздөргө ээ болуңуздар. KG Недвижимость компаниясы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Баардыгыңыздарга ушундай үй насип кылсын, урматтуу мекендештер. KG Недвижимость компаниясына кайрылыңыздар, үйлүү болуңуздар. Чыдаш керек, күтүш керек экен да. Главное, сабыр керек. Сабыр керек экен. Сабырлуу болуп күтүп жүрсөңүз, кудай кааласа, бир күн үйлүү болот экенсиз. Ушу недвижимость компанияга кайрылдыңыз, обязательно үйлүү болосуз. KG Недвижимость компаниясынын жетекчиси Самара Нарматовага рахмат, мына Жаныбек укама рахмат, Тамара карындашыма рахмат. Ушулар иштеп жүрүп ушул эмеге жеттик да.